Кыргыз жигиттерге суктанган жапон кызы Мисудзу учурда кыргыз тилинде эркин сүйлөп, комузда бир нече күү дагы черте алат. Ал учурда жашап жаткан Бишкек шаарына биринчи ирет мындан 6 жыл мурда келген. Кыргыз көйнөгүн кийип, колуна өрүк комузун көтөрүп алып кирип келген мейманыбыз менен маектешип, кызыктуу жоопторду уктук. Кыргызстанга келгениме 2019-жылы болду. Августта жайында болчу. Жайында болгондо Япониянын нүндүү абасы менен келип, бияка аэропорттон чыкканда аябай кыргаткан абасы, анан жит дагы башкача жытынатканы аябай мен азыр деле бүгүнкү күндөй эсимде бар. Аны мен үчүн мындан кийин 2 жыл жашайын деп ошол учурда Кыргызстанга келип, жаңы жашоо башталат деп аябай жагымдуу көңүрү менен келдим Кыргызстанга. 2019-жылдан бери. 19-жылы анан 1 жыл жашап, анан карантин болгондуктан биз кеткенбиз. Кайра ошону сиз айткандай 21-жылдан бери Кыргызстанга көчүп келип, өзүм Кыргызстанда жашайм. Биринчи Кыргызстан деген өлкөсү таанышкан жокмун. Бизге жапондор үчүн эч ким билбей өлкө болчу. Анан бул жактан мен Жайканын боранчору аркылуу Кыргызстанга келип, дене тарбия мукалим болуп, Чүй областынын мектебинде иштеп кеттим. Ал учурда мындай Кыргызстан деп мен тандаган жокмун. Өзүм дене тарбия адис болгондуктан кайсы чет өлкөдө мен дене тарбия мукалим болом деп ойлонуп Жайкага тапшыргам. Анан Жайка ошону Кыргызстан деген жерди тааныштырып берди. Анан сен бияка барасың деп ошондой эле мен макул, ал жактан кандай мамлекет, кандай өлкө деп билбейм, бирок мен барып өзүм көрөйүн деп чечип тандап келдим. Биздин интернеттен Кыргызстан деп издесем, аны биринчи аракачы деп сөз чыгат. Ошондой эле мен аябай таңгардым. Кыргызстанга барсам, мүмкүн бир аз ар бир адам, мүмкүн эркектер кыздар алып кетишеби деп аябай коркунучтуу болгон учурда да бар. Ошондо эстедим азыр. Бирок негизи жайроодо жашаган көчүмөндөр деп ыккам. Ошондуктан тоо көп бар болуш керек, шаар жок, айыл жеринде мен жашап кетемби деп менин оймо борчу. Бирок келгенде шаарга, Бишкек шаарына келсем, бийик имараттар да бар экен, мейманкана, дүкөн, супермаркет, анан андай эле кафеня, ресторан, сонун жерлер көп экен. Аябай өнүккөн, мен ойлонгондон өнүккөн экен деп мен ойлодум. Мен Япониянын Кюшү областында Кумамото префектурада төлгөм, анан чоңойдум. Бирок университетте Фукуока деген префектурага барып, анан түз эле дароо Кыргызстанга келдим. Университетте окуп бүткөндөн кийин. Ошол университетинде дене тарбия мукалим болом деп окууга тапшырдым. Анан ошону диплом алып Кыргызстанга келип калдым. Анан мен өзүм баскетболист болчу. 10 жаштан бери 21-22 жашка чейин өзүм баскетболчу болуп ойночумун. Окшоштуктар да бар, мындай башкача жери да бар. Мисалы, окшош жери кыргыздар аябай мээлиндүү жана меймандос мүнөзү бар экен. Муну бизге аябай жагып атат. Жапондор дагы мээлиндүү адамдар көп. Кыргызстанга келсем, баары мени чакырып, чайга чакырып беришти. Чогуу отуруп, сүйлөшүп, мага көп Кыргызстандын салыпты тили үйрөтүп берди. Ошону абдан мага чоң пайда болду Кыргызстандын жашоомдо. Андан башка жеринде
Японияда аябай жашоодо тез иштешет, жургашат, чуркап иштешет, убакытка так бүт нерсени аткарышат. Бирок Кыргызстанга келсе, андай убакытты так көрүнбөй калат. Мисалы 1 мүнөт деп башында бир кыргыз эже мугалимдер айтып, мен 1 мүнөт деген 1 мүнөт экен деп мен көдөп турсам, 1 сааттай ашык кетти. Мен көтөм, эч ким келбейт, эже бирок 1 мүнөт деди, эмнеге келбейт дегендей тажрыйбам көп болгон. Анан мен 1 мүнөт деген 1 сааттай го деп мен байкап калдым. Менинче биринчи Кыргызстанга келип, ана Айылда жашагам. Ал кезинде мектепте иштечүмүн. Балдар менен чогуу жашагам. Балдар, жаштар абдан таза жойгон бар экен деп мен аябай таңгардым. Негизи мугалимдер, эжелер, байкелер, агайлар айткан сөздөр ооба деп макул болуп, алар дагы аткарат экен деп аябай таңгардым. Анан жаштар, мен ойлонуп атам, 2019-жылы Бишкек шаарында же тиги Айылда дагы алар көбүнчө орус тилинде сүйлөшөт экен деп биринчи байкадым. Мен Кыргызстанга келип, буга чейин 2 ай кыргыз тилин окуп келдим. Бирок ал кезинде эмнеге мен үйрөнүп келген тили менен алар сүйлөбөйт экен, же аларашып кеткен окшойт. Мен ошонча аралашса, биз таза кыргыз тили эле окуп келгенбиз. Ошондуктан орус тилин түшүнбөй калганбыз. Андан кийин мен мүмкүн менин окуу жетишпей калдым, аябай шок болуп, кичине настроение түшүрүп кетти. Бирок бир аз жашоого көнгөндөн кийин алар менен булар аралаштырып сүйлөйт экен, алар орус тилинде дагы көбүрөөк сүйлөйт экен деп байкадым. Бирок азыркы учурда 6 жыл болду мен келгениме. Азыр кыргыз тилинде сүйлөгөн жаштар көп экен. Мен өзүм кыргызча видеолор, чыгармалар жасап, өзүм Инстаграмда чыгарам. Ал жактан көп адамдар мени кордоп келди. Анан кыргыз тилинде чогуу сүйлөшүлө дегендей адамдар да көбөйүп кетти деп мен кичине ойлонуп атам. Анан мамлекет дагы кыргыз тили сактагыла, сүйлөгүлө деп айтып атат го. Ошону да мен кордойм. Анан кыргыз жигиттери аябай күчтүү экен. Анан мээлиндүү. Жапон элине караганда менимче кыргыз жигиттери кыздарга мээлиндүү, анан аябай жардам берет экен. Мен ошону таңгардым. Кыргыз жигиттери жакшы экен, Япон эли кичине мындай өзүмө эле катуу карашат, бирок эч ошондой кыздарга мүмкүн кандай десем жардам бере албашат. Ошондуктан мун жери аябай сонун деп мен ойлодум. Мен Кыргызстанга келгенде биринчи Чуй областынын Барансовка, Таш-дөбө деген айырда жашап кеткем. Андан кийин мен көп жерге саякаттадым. Ошко бардым, Алайга чейин барып келдим. Анан кийин Нарынга да бардым, Өскөргө дагы бардым. Жайында болсо тоого чыгып көрдө эс алганбыз. Андан сырткары кышында болсо лыжа тепкенге да тоого барабыз, атка минебиз. Көп жерлерин көрүп келдим. Бирок мындан ары дагы көп жерге барып, өзүм көздөм, көп тажрыйба алайын деп ойлонуп атам. Мен биринчи Японияда 2 ай кыргыз тили болборуда окуп келдим. Анан Кыргызстанга келип, убактысы менен үйрөнүп жатам. Кыргыздар менен отуруп, чай ичип сүйлөшүп атканы дагы мага окуу болот. Азыр деле билбеген сөздөрдү сразу эле мун сөз эмне экен, мындай кандай мааниси экен деп мен суроо берип окуп атам. Мүмкүн азыркы деңгээль 70% мүмкүн түшүнүм. Мындай сүйлөшүп атканы кээ биринде мен ойлогондой айта албай коем. Бирок көбүрөөк түшүнүп атам. Орус тилин караганда кыргызча жакшы болуп атат деп мен ишендим. Андан мындан кийин дагы
азыр мен бир жаңырыктарды интернеттен окудум. Ал жактан тили кандай десем, тили тест бар экен. Тест деген кыргыз тест бар экен. Ошону окудум. Аны да мен катышып, өзүм тилин деңгээли кандай экен деп мен билейин деп ойрунуп атам, буюрса. Бул дегенде жайка даярдап берген, атайын даярдап берген борбору болот. Ал жактан жайканын өктүярчу болуп, чет өрүккө баргандар бир жерге чогултушат. Анан ошол жерде кыргыз тили мугалими бар. Ал жактан Асел эже деген эжеден мен кыргыз тилин 2 ай окудум. Ал эже мага кыргыз тили аты Майран деп коюп берди. Ошондуктан мен кыргызча аты Майран деп кээ биринде тааныштырам. Кыргыз тили аябай мен үчүн башында аябай кыйын болду. Анткени япончо менен иероглиф таңга такыр башкача. Бирок грамматиканын окшош жери бар экен. Ошону кичине башында ошону жаңы тамгарары окууга, жазганга кыйын болуп, грамматиканы түшүнбөгөн жеринде көп болуп атканда аябай ыйрагым келип, мен мүмкүн муну тили үйрөнө албаса Кыргызстанга бара албай калам деп аябай каты окудум. Бир күндө ичинде 10 сааттай окудум, 10-12 саат. Бирок азыр жакшы. Азыр комузду мен өзүм үйрөнүп бир жарым жылы болду. Биринчи Кыргызстанга келгенде мындай аспаптарга кызыккан эмесмин буга чейин. Японияда деле мындай кур менен аспабы ойногон жокмун. Япониядан келип кайра мен карантинде кеткенден кийин кайра кайтып келгенде бир аз жапондор ойноп жүрүштү. Ошону көрүп аябай үнү сонун экен, мен да үйрөнгүм келди. Андан кийин мугалимдерге барып, курска катышып үйрөнүп атам. Азыр көп комузчу заркардар мага үйрөтүп берип атат. Ошондуктан ар бир комузчудан мен үйрөнүп атам. Жаккан күү болсо эркесар, машботой, азыр соңкөл деген күү, жана көз кербез деген күү үйрөнүп атам. Мындан дагы башка күүлөр да бар. Анын күүлөр дагы аябай жакшы ыгырат. Мен кыз ойготор деген күү ойноп берем.
башында Кыргызстанга келгенде кыргыз тили менен кыргыз тили сүйлөбөгөн адамдар менен жолукканда бул жактан эки тили эркин колдонушот деп мен ойлодум. Ошондуктан алар көбүрөөк орус тили сүйлөшөт деп жөн эле ойлодум. Бирок ошону убактысы менен Кыргызстанда жашаганда көп адамдар кыргыз тили менен мен сүйлөсөм, алар орус тилинде эле жооп берет. Мен кайра кыргыз тилинде кыргызча сүйлөп бериңиз десем, алар жок, кыргыз тили сүйлөй албайм деп непонятно, не хочу, непонятно деп айтышат. Ошондуктан мен аябай таңгардым. Бул жактан жашасам, кыргыз тили, Кыргызстан деген жерде кыргыз тили сүйлөй албагандар бар экен деп аябай таңгардым. Азыр болсо мондай мөрөң комузу мен дагы ойногон жокмун. Ошондуктан азыр комузу ойносом баары мени кордоп, мактап беришет. Мен анча жакшы эмесмин өзүм. Бирок алар өзү черите албайт экен да. Ошондуктан мен мындай кичине эле черитесем баары таң карашат экен деп мага кызыктуу болду. Ошондуктан дагы анда мен комузу чертип, өзү Кыргызстандын маданиятты, салты комуз менен япон элине тааныштырайын деп менин максатым болду. Мен өзүм Оймо Жапан деген компания Кыргызстанга келип ачтым. Ар компанияда кыргыз өрттүк кийим, аксессуар, сувенир сыяктуу майда чүйдөлөр, кор өнөрчүлөр менен жасап Японияда сатам. Азыр белгисиз, анткени дагы жашагым келип атат Кыргызстанда. Мен Кыргызстанда 5 жыл, 10 жыл буюрса калам. Кыргыз жигит алып чыгып кетсечи? Ошондо Кыргызстанда калам го, же болбосо Японияда мен арып калам. Балким кыргыз жигитин тандап калышыңыз мүмкүн экен да? Мүмкүн. Мисудзунун атасы менен иниси учурда Японияда мамлекеттик кызматта эмгектенишет. Аларды кыргыз жерине конокко алып келүү кыялы экенин айтты. Бирок жакындарынын убактысы тар болгондуктан азырынча бул кыялы ишке аша элек.